Же лампочка 17 сом болуп калганбы? Лампочка дайыма эле 17 сомдон эле. Кичине болсо дагы үйгө келип, лампочка бураганыңызда билет элеңиз. Памперсиң канча экенин билем го, жүр. Ой. Как раз үйдө йогурт түгөт эле, йогурт алайлы. Болбой. Эмнеге? Белая рекадан ал. Белая река? Ооба. Эмнеге? Бул Кыргызстанда иштеп чыгат. Экинчиден, бул Кыргызстандын экономикасына чоң салым кошуп атат. Үчүнчүдөн, натурал, химикат жок, ден соолукка пайда. Төртүнчүдөн, ар бир товардан кайрымдуулукка кетет. Бешинчиден, биз үй бүлөбүз менен чоң соолукка иштеп атабыз, түшүндүңбү? Ал, ал дагы болду. Ал десе ала бересиң, жетет, кет. Димка. Мен көбүрөөк сооп коюш дейли деп атам да.